Индира Жолдубаева машинасы жок, аябай жүдөгөн көрүнөт. Башкы прокуратура 36,7 миллион сомго машина сатып алат экен. Башкы прокурор 36,7 миллион сомго автомобиль сатып алат. Бул тууралуу мамлекеттик сатып алуу порталына жарыяланды. Тендер эки бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгүндө 15,7 миллион сомго 25 машина сатып алынат. Кийин 21 миллион сомго 21 унаа алынат. Башкы прокуратура мамлекеттик сатып алуу мыйзамдарын бузуп, унаалардын узундугу, кенендиги жана башка талаптарды так жазган. Башкы прокурор Индира Жолдубаева машинасы жок, аябай жүдөгөн көрүнөт. Кол алдындагы кызматкерлер дагы жөө калып, иштегенге шарты жок, кыйналышкандай. Натыйжада акчанын көзүнө карабай, кенен ыңгайлуу машинаны алалы, бир келген өмүрдү кор кылбай деген чечимге келишсе керек деп жазат Фабула маалымат булагы.